Сузактамын, мына Кара Дарыяга Темир досум менен кетип атам. Мына велик менен жол тосулуп турат могу центрде. Салам алейкум. Башталдыбы? Качан бүтүрөсүңөр? 2-3 күндө бүтүп калабы? Ошондой кылгылачы, эл да чарчады уже. Мына уже 2-3 күндө бүтүрөбүз дейт, буюрса, иштерди баштаптыр. Мына техника келип калыптыр. Мына экинчи слой кетиптир басылып, мына жаңы асфальтта кетип атабыз. Мына ховолор турат, суу чачкан машиналар турат. Буюрса, 2-3 күндө бүтөбүз дейт го. Мына мектеп, Чынар мечит жакта барайлыкчы, эмне болуп атыптыр. Мына техника иштеп атат. Техника иштеп атат. Бир өткөндө чыкканда могул жерлерде эчтеке жок, могу заезддерди жасап атыптыр. Жакшы. Тынбай 2-3 күн иштесе, бүтүп калат. Все. Бул жакта дагы мына эскаваторлор иштеп атат, тротуарлар жасалып атат. Жанагы төгүлгөн шагыл, эски асфальттар жок. Охо, техника толуп кетиптир го. Ховолор турат. Асфальт келгендер. Мына катоктор иштеп атат, асфальт укладчиктер иштеп атат. Вот, жакшы. Нары жакта суу чачып келип атат. Аябай жакшы көрүнүш, иш болуп атыптыр. Кудайым күч кубат берсин. Мына Чынар мечиттин жанында ховолор асфальтты түшүрүп бара жатат. Мына нары жакта грейдер иштеп атат, тегиздеп атат. Чаңгы баш үчүн мындай водовоздор, чаңгы баш үчүн водовоздор суу чачып атат. Мына грейдерлер подушканы даярдап атат. Мындай суу чачып турса, чаңгыбайт экен. Мына буюрса, бүтүп калса, кара дарыялыктар, сериндиктер ызылдап өтүп жүрөбүз. Ана. Чалып кетти, суу чачса да чалып атат. Су, су.